Белгилүү ырчы Анжелика Кайратова: "Силер жок менин жашоом мынчалык болбойт эле". Таанымал ырчы Анжелика Кайратова өзүнүн сындаган адамдарга карата пост бөлүштү. "Эх, алтындарым, жакшы көрөм баарыңарды. Сынчыларды, душмандарды андан бетер. Силер жок менин жашоом мынчалык болбойт эле. Досторумдун сыймыгы болсом, силердин нервиңерди кашайткан, мени көп ойлоп, энергиясын короткон татынашкаңар болуп жүрө берейин. Сонун нерсени көрүп туруп, фу дегенде ойлоп кетем, жагымсыз жыт жакта турса керек деп. Фу деп күзгүнү карасаңар, бетиңер бүрүшкөн алмага окшоп калат. Ии, сонун го десеңер, күзгүдөн жылмайган күн сымал жадыраган позитивчикти көрөсүңөр. Жайдары жашагыла, ансыз да жашоо кыска", – деп пикир бөлүштү ырчы. Эскерте кетсек, Анжелика Кайратова ырчы гана эмес, алып баруучу, актриса жана продюсер катарында иш алып барып келет. Маалымат булагы: Заман.kg. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер.